Ия. Көчөнү карайлыбы, көрөлү. Так. Могуларды алдырып салгыла бир жолу. Караң, тияка чейин мына полный бардак экен, көрдүңбү мына? Мухаммед. Мухаммед. Мына кара, могу тияка до конца ачып койбойлу бир жолу, кара. Мына кара жолду. А. Мына жер решеткаларды алдырдык. Мына көрдүңбү, до конца эле алып, мына көрдүңбү мыналарды? Те эмеге чейин адамдар турбайбы? До конца ачтырып, тротуар эме тротуар болсун. Ошондо мына бир тротуар, эки тротуар, түшүндүңүз, а? Так, да? Лаптоп маселеси жаратып атат. Бери чыгып кеткен да. Да? Не. Бери атайын чыгар, өздөрүнүн жерин жөнөтсөн. А, все, карагыла анда. А, мына чыгыптыр точно, эма чыгыптыр. Жок, эме болуш керек, эме. Мына столбанын биягында болуш керек, көрдүңбү? Орунбек, алсын. Туура айтат, могучу столба сыртта калыш керек да. Мына ой каток турат го, ошо катоктун жакка белинен. Макулбу? Алсын. Сизге 3-4 задание болду, э? Все. Алсын, пока еще не поздно. Буякта жол барбы? Мына жол турат го. Так, бул жерде жол каяка чыгат? Э, чыгабы? Я. Нар жактагычы? Алдыкта да жол. Я. Алдыкта да жол бар. А бул эч ким колдонбойт экен, а бул жолду? Генпланда мына Курман Жанатка көчөсү келет. Ленин көчө экөө келип туруп, мына жерден кошулат экөө. Үч күч болчу. Жок, мына жол барбы? Мындай жол, бул жерде жол, мына турган жол эле бар, мына жол жок. Карап көргүлөчү, жол болсо ачалы. Макул, тактап бергиле. Азыр биз моя каяка чыгып калабыз? А, мояка чейин келет экен да жол, а? Я. Мына жерден өтөт да, мына жерден өтүп кошулат. А, мына жол көрдүңбү? Мына жол бар экен. Так, могулар чыккан экен да, көрдүңбү мына? Давай, тактагыла. Тактагыла, ушу жолду ачалы. Чоң жол болот экен бул, тетияка чейин кирет экен да. Мына 2, 3 чыгып кетиптир да. Жол бар экен, элдер арзанган да бу жерде. Так, Замир Павлович, лично на контроль возьмите, түшүндүңүзбү? На контроль возьмите. Могуну азыр карагыла, архитектор, кадастр. Карагыла, жол болсо эметип бергиле, размерлерин коюп. Баштайлы жол. Ачыш керек да жолду. Машина батпай атпайбы? А, бу жерде чоң жол экен да бул. Я. Жол эмес, аллея кылып койсочу. Жок, жол болсун. Жол болсун, жол. Зачем? Чоң жол болгон жакшы да. Азамат. Кече келген көчөттөн. Могу жерге макулбу? Макул. 3 кат. Эги бер. Так, могуну жолду Куткелди на контроль. Бат-бат эме менен сүйлөшүп турасың. Архитектор менен, кадастр менен, Замирбек баш менен сүйлөшүп турасың. Могу на особый контроль возьми. Лично головой отвечаешь, понял? Карап, тактап туруп, тезирээк эмеси понедельниктен баштап ишти баштайлык, макулбу? Так, все, бери отлично. Бери көчөттү бүгүн тигесиңер, а? Все. Так, кечеги көчөбүз кайсы эле? Ушул жерди ээси ким? Так, ушул жерди ээсин тапкыла, тоссун, макулбу? Бул эмеге эмес. Тетияктагы земельный участокпу? Үлүш жер да. Үлүш жер. Бактар. Мо жеке менчик. Жеке. Ээсин таап айткыла, тоссун, а? Евро кылып. А, евро кылып, сонун кылып тоссун. Ооба. Кара, постоянно ушул жер бардак. Башта бул жерде мойка болчу. Тамам. Ооба. Жок, алсын, оларды алып. Мына бар экен го, мына ээси турат го. Мына телефону. Я. Так, могу забор чыккан эмеспи? Тактайлы. Я. Тактайлы. Бул эмеби, частный үйлөрбү? Институт көчөсү. Жок. Аны белгилепсиңер го. Белгилегенбиз. Все, работайте. Бир маселе болуп атат да. Кээ бир үйгө беш алты үй да, основной. Мен кирип чыктым кечээ. Айтышты. Айтты, сиз келип айтты деди. Мен айттым, мен тапшырма бергем дедим. Ал, алгыла. Алгыла анычы. Так. Бул жерде тротуар курдоо. Так, бул жерде тротуар жок, а? Тротуар жок. Бул основной көчө роддомго кетет. Ай. Эки бетинде тең, а? Я. Так, ошондо бизде кайсы жерден кетиш керек эме? Тротуар. Мына атыстын эле. Биринчи өлчөйбүз, булар канча чыкты, может, чыкпаган. Анын атыстын эле тротуар, зеленый зона. Мына өзү жол өзү кеңир да. Ооба. Муну по возможности расширение кылып коюш керек. Так, могунчу кандай кылабыз? Мыналарбы? Ооба. Гүлексек сонун ортодо шеф. Я, Гүлексек. Бул муниципалитет да, туура биздин жерде. Биздин жерде эки этне гүлөп койсок. Так, лоток бар. Тротуар бар. Суу келет. Суу келет. Так, зеленый зона бар экен. Только могулар тазалаш керек экен, а? Бүгүн алып атабыз. Мону алсын, могу кумдарды алсын, тетигилерди алсын. Так, буяка эметишибиз керек экен да. Ак кайың тигилиптир, а, бул жагына. Анда ак кайың тигип коелу. Ак кайың кылып коелу анда, карап эметке. Макулбу? Мага видео отчет таштайсыз. Макулбу? Нар жагычы? Я. Могуларды алдырбайсызбы? Ремонт кылат кылат. Ай. Ичине төксүн. Ичине, үйдүн ичине төксүн да. Так, могу дагы карап койгула ак кайың. Макулбу? Бул жерде алына турган жок экен, а? Жанагы ачылган көчө иштеп атабы? Мына моундай болуш керек да, көрдүң? Биякта байлар жашайбы? Элита жашайт. Элита. Замирбек Баевич ошондо жашайт да. Нурбек Сүйүнбаевич, Сооронбек Каламатович. Могу жерчи? Ошо бир таз жакшылап оңдоп койбой айтпайсыңбы? Айталы. А? Айт. Азыр биз нар жак көчө барбы? Жок, болду, мындай кайтабыз эми. Жок, каналдын бою бул үлүш наркы менен басайлы. Болду. Мону үлүш жери бул жерлер. Бул жерди бир оңдошубуз керек экен, а? Я. Кору зоналарды. Я. Өз билимдеги бозуп алышкан алардычы. Муниципальный жер. Так, бул ал жерби? Застройка. Так, могу кандай жер? Я. Каналдын охрана зонага бозуп. Так. Могу жер муниципалитетпи, биздин жерби? Бул охрана зона. Жок, негизи айтам, биз Негизи каналдардын бу эки жээги бул муниципальный водоохранный зона болот. Көрсөтүлөт да. Тактап коелучу. Ну, тактап көргүлө, эми тоссо жакшынакай кылып бак кылып коюптур. Моягы да ошондой да. Эки тарап. Андай капитальный заборлор койдурбаш керек, мына тосуп койсо болот. А, тосуп бак кылып коюптур эми. Кетишет да. Я. Ооба. Юго-восток эмне болуп атат? Болуп атат, иш кетип атат. Ордо азыр троллейбустун линияларын уже башташкан. Ушул көчөбү? Жок, кийин көчө. Бул көчөдөн жол жабык. Азыр немени кыйып баштады дарактарды. Эл ыраазычылыгын айтып атчы. Бул көчө үчүн. Мына. Жол жок болчу бул жерде. Я. Токой болчу. Оларын албап тур го, Мухаммед. Алдырбайсыңбы? Кара. Алдырып, Үйдө отчет таштайсың, макулбу? Могу көчөчү? Ушу менен түшөлүбү? Жок, нарыраак баралы. Ооба. Бери тегиз эле экен, а? Могуну алдырбайсыңбы, Мухаммед? Эки машина жок эле. Я. Жаңы келип калыптыр, эки машина жок эле. Жок, ушул көчөнүн аягына чейин чыгып коелу, жана мен айттым. Мейли. Жана жабылып калган жер ушул жер экен да. Так, буяктан чыккан эмесми олар? Я. Онда бир сыйра карап койгула, Адилет. Мне кажется, могу чыгып кеткен го дейм. А? Тетик. Мына кара. Я. О, госактысын карагыла. Хорошо, могу забор чыгып кеткен деп атам да, тетиктен баштапчы. Бир сыйра карагыла. Ошол үстүнкү эки үйлөрдүн жолу бул жак менен келет. Эки чек, 6-7 чек бар ошол жерде. Эши жокпу? Эши жок. Так. Бактарчы. Я. Мына решеткаларын алдырып коюш керек экен, тети козыректорун алдырыш керек экен, а? А так чыкпаптыр. Тетиякта 2-3 козыректор бар экен, алдыргыла. Макулбу? Так, могул жерчи. Ушу көчөнүн улантысын. Ооба. Могул үйдө мен билгенде 5 жылдан бери эч ким жашабайт. Алдырып кое бер. Тазалатып койгула. Могу дагы эмеби? Биздин жерби? Алдыртып кой. Полный алдырып тазалат. Жок, мыналарын алдырып коюп, тротуар болот да. Могуну да алдырт. Могунда көрдүңбү, туалет коюп алыптыр. Сабирек баш, өзүңүз на контроль возьмите. Макулбу? Так, могу эмне болгон эме? А, бул. Аны мейли, тийбей эле кой. Ооба, спасибо. Могуну алдыргыла. Так, мояктарчы. Тетиги могу үйдүн стору менен экен, көрдүңөрбү? Могуну расчетканы алдыргыла. Могуларды тетин көрдүңбү үйдү? Ооба. Так, могу 16-үй көрдүңбү, туура турат. Тетияктан баштап до конца чыккан, көрдүңбү? Так, мынакей. Мояктан баштап алгыла. Кадастр, архитектор. Көрдүңүзбү? Могу до конца, могу эме менен до конца бирдей кетсин, макулбу? Всё. Тетияка чейин. Жолго чейин. Так, могулар алгыла. Макулбу? Так, могулар бак экен. Булар туруп турсунчу бак. Решеткасын алып, я, сеткаларын алдырып койгула. Так, мына көрдүңүзбү, оларды алгыла. Замирбек Башевич, түшүндүңүзбү? Мына, ооба, решеткалар арчасын да алып койсун. Тротуар кылабыз, макулбу? Так, моякчы. Бул жак. Бул жака келип айтып кеткенбиз, могу ачышты, булар ачышты. Тети контейнерди алып койгула, э? Тети. Салып аткан, айтабыз, өзүңүздүн заборун алып. Ооба, ооба. Бияк тегиз эле экен, э? Так, могучу. Чыккан булар. Все, могу эмесин алгыла. Козерогу могу эмесин алгыла. Заборный. Могунда козерогторун алып койгула. Тетиякты менен кетсин, макулбу? Мурда өзү ошондой кеткен экен, кийин жылдырыптыр, а? Так, эмени, Замирбек Башевич, на особый контроль возьмите, түшүндүңүзбү? Нар жагы. Я. Өзү наркы дуалдан кетиш керек экен. Мына дуалдан кетиш керек, түшүндүңүзбү? Ушу дуал менен алып барасыңар. Могу козырёкты алдырга, могуну алдыргыла. Тротуар болот да, кара тротуардын үстүнөн. Могуну үйүнүн ичинен төкпөйм олардын баардыгын. Могу козырёк, могу живой изгороддорду алгыла. Мухаммед, айт, могу мусорлардын үйүнүн ичинен алып келип төксүн. Макулбу? Так, бул жактар калсын, жакшынакай эле экен. Бул жакчы. Азыр биз ушул жол менен түшөбүзбү? Ооба. Жок, бул жака келбей калабыз, мына жак менен кетип калабыз. Могу көчө ачыш керек да. Так, могуларды алсак болот экен, я. Булар ачып бергенге да дайын, мына ачсак элечи. Мына үчүнчү көчөсү. Үчүнчү көчөгө забор кылып атышат. Уклон болгон үчүн машина чыкпайт деп туруп, биякта жол жок буларгачы. Мына үйдүн ээси менен сүйлөштүм, бул ачып бергенге дайын. Мына заборду так алышыбыз керек, ошол бир аз эми макул болуп кетет. Жок, жол могу тетиктеби жол? Жол мына жакта да жол бар, мына жакта да жол бар. Мына үчүнчү көчө. А, все. А, мону алгыла. Мону алгыла, жолду ачкыла. Так. Я. Жерди ачыш керек. Ар жагын өтсөк болобу? Я. Мына үчүнчү көчө, мына экинчи көчө. Азыр ар жагынан келсек болобу биз? Азыр мындайынан үч чыксак, ооба, биринчи көчөгө өтөбүз. Мына келсек болот. Жок, мына жакта жол барбы? Бар, жол бар. Мына боюнча. Сразу болот. Все, хорошо. Все, түшүндүм мен. Мону алгыла. Замирбек Башевич. Значит, могу жол тетиглерди алгыла. Могу кашаларды. Могу жолду ачабыз, могу сетканы алып тетиякты ачабыз. Мына заборду алгыла. Буякта көчө бар экен да. Я. Чоң көчөгөнү көчөнү тосуп алыптыр. Все, мону аласыңар. Замирбек Башевич, на контроль өзүңүз аласыз, түшүндүңүзбү? Так, архитектор. Түшүндүңүз, э? Кадастр. Бүт баарын түшүндүргүлө, мону алып туруп ачкыла. Мына жака азыр мону бир карап коелу. Так, мону тротуар жок экен бул жакта. Так, мына козерогун айткыла алсын, могуларын алсын. Могулардын баарын алсын. Так, могу козерогторун алсын. Тротуарды кайсы жагынан кылабыз, Замирбек Башевич? Көчө кичине экен, бир жагынан эле. Бир жагынан кылгыла анда. Ооба. Лично өзүңүз жасайсыз, түшүндүңүзбү? На контроль возьмите. Мону алгыла. Могу козерогторун алгыла, могу козерогторун алгыла. Мына могу козерогтордун баарын алгыла, макулбу? Мына козерогду ал, могу козерог алынсын. Бир жагынан тротуар жасайлык. Я. Мына козерог. Козерог эле коюшу керек булар. Зачем? Мына козерогду алгыла. Тротуарды могу жагынан кетсе болгудай экен, а? Могулар баары алып тазалагыла. Так, могу кашаны алгыла до конца тротуар. Түшүндүңүзбү, Замирбек Башевич? Как раз ушу бир жагынан алып кетсеңиз тротуар сонун болот экен. Ооба. Оңго солго ачык болот. Ооба, оңго сол, азыр могу жагынан чыгабыз. Бу жактан чыкса болобу, Мухаммед? Жок, мына менен чыгышыбыз. А? Бул жактан жол жактан мындай чабык шеф. Бул жакта жол жокпу? Оңдун ар жагынан. Биринчи көчө менен чыгышыбыз. Азыр могу жак жакынбы? Буягы жакын. О, машинадан эле бияка өтө алсак. Все. Чоң көчөнү тосуп алып тур, срочно алгыла. Мына көчөнү уласак болобу, же бийик болуп калабы? Жок, бийик болуп калат. Бийик болуп калат бул. Сынап коет барынчы. Сынап коет атагы, колдон жарылып калып. Тартпай калды. Оңго, э? Оңго. Ой, ой, 5-6 Ушундай сарба. Тигичи. Я. Мына мону карагыла. Эки үйдү. Үч үйдү. Тигичи көк барата жашыл. Эй. Көк барата. Ак үй. Одан кийин бир эле үй. Жолдо турат, кийинчи. Мына жолдо. Могучу. Могучу. Я. Карайчы. Кимдин үйү бул? Тартада отурат да. Я. Кара. Моягы да чыгыптыр. Эме, я. Архитектор, кадастр көрдүң, тротуар жок. Генплан менен тактап жумуш алып барабыз. Ооба. Всё. Мыйзам баарыбызга бирдей болуш керек, а то тети кембагалдын үйүн алып, байдын үйү калбаш керек. Бар алсын. Могучу. Алгыла, могу тетекке чейин болуш керек, а? Мына створго чейин. Тетиги эмеден баштап, газоблоктон. О, полный алгыла. Могучу. Чыккан, а? Ооба. Кеңир болду. Болду, бүттү, арткы. Горсовет бүгүн бүтүрөсүң тиякта. Бүгүн Касымбекованы бүтүрөп көргөндө. Анан эртең Нариманды лед экрандын ордун тактап берсе, биз сразу коюп кетебиз. Ооба. Жактан бассак болот. Так. 28-үй могу кайсы үй? Мына үйдүн номери канча экен? 24 6. Кимдин үйү бул? Бул бай Матырай неменен Бердибай акенин бала кызы. Кайсы Бердибай? Улан. Керимовдунбу? Ошо алсын, алсын. Мыйзам баарыбызга бирдей да. Улан Примовдун неме Бердибай акенин эң кичинекей кызы. Ошо түшүндүм мен. Түшүндүм. Могу дагы ошолордуку болуш керек, а? Я. Могу үй кимдики, эже? Жан. Мына кимдики эле? 32 32 32 32. Ач. Могуларды алгыла. Так, могуларды да карагыла. Ооба. Так, могу дуал, мне кажется, чыккан. Могулар бардыгы эме. Ай. Так, азыр. Так, могу көчөнү эме ким? Могуну бир карап койгула, макулбу? Мне кажется, могу чыккан. Макулбу? Так, могу жакта, тээ жактан баштап полный алдыргыла. Могуну алдыргыла. Так, мына көрдүңүзбү, могулар да чыккан. Кадамдаңыз чыкканча канча метр чыгат? 7,5 метрби? Всё, 7,5 метр болсо, так, 7,5 эмес, тээ жакта турат забор, көрдүңбү? Мейли, моунда кетип, 10 метр. Өзү негизи забор тээ жакта турат, көрдүңбү? Могу пол тээ жактан баштап алгыла, могуну тазалап до конца. Эй, могуларды алгыла, виноградникти алгыла. Могу көрдүңүзбү мына? Архитектор. Көрдүңүз, а? Так. Ооба. Бүгүн до конца бүтүргүлө. Кадастр. Адлетте. Кадырович. Кадастр. Сиз крутой жерге барганда жоголуп кетесиз да. Я. Сиз ушу крутой жерлерге келгенде эле жоголуп кетесиз да. Могулар да чыккан, көрдүңүзбү? Могулар да полный чыккан. Мына. Ооба, наркыда. Полный ограждение аласыңар, макулбу? Мына могунду алгыла. Почти 6 метр, 7 метр мына. Кадамдаңызчы, тете канча болот? 7 метр, көрдүңүзбү? Так, могулар дагы алгыла. Мына көрдүңүзбү? Могу да чыгыптыр, а? Осу. Я. Я. Могуларчы. Булар охрана 6 метр катыш керек өзү. Могуларды алыш керек экен, дубалдарын, а? Анар жакта кайсы көчө бар? Мухаммед. Сүймөй ачып кетебиз да, туурабы? Баягы чыкпадык го, Нижнийга чыкпадык го. Ошо көчөдө. Жана тетек көпүрө бар, а? Ооба. Ооба, ооба. Болду, түшүндүм. Мону бир карап койгула. Макулбу? Так, так, кайсы жерди көрсөтөсүң эме? Мына ушул жол менен кетебиз. Жанагы эмени көрсөтөсүң да. Мына жолдун. Могулар жылган, көрдүңбү? Мына олар бир сыйра карап койгула. Эме ким? Архитектор, көрдүңүзбү мына? Мондан баштап кетип, могу бир 5 метр жылган могулар. До конца карагыла, макулбу? Баарын бирдей болсун. Могуларды аласыңар, могу дубалды аласыңар. Көрдүңбү? Же тротуар жок, же лоток жок. Анан кылып тротуар кылып коебуз. Могуларды аласыңар полностью. Ай. Ошол 10-көчө ушундай чыга турган эки үйдөн. Бул мыйзамсызбы? Билбейм, ошону архитектор, кадастр. Так. Эл ушуга калып атат. Так, кадастр, архитектор, түшүндүңүз, э? Муну тактап бериңиз. Генпланда жол бар деген тактагыла. Бүгүн генпланын алып алып, ошол боюнча жумуш алып. Ооба. Эмеси кандай экен? Госактысы барбы, жокпу? Же генпланда жол болсо, анда билбейм, кандай кылыш керек. Кандай кылыш керек? Тактайлы, биз тактайлы. Бүгүн жумуш алып барабыз, ошого карап сизге маалымат беребиз. Могу мына, могу бурчтан баштап до конца, ребята. Жарайт. Эти бурчтан баштап до конца тазалайсыңар, макулбу? Кана балдар? Кана балдар? Келдикпи? Так, могу вагонду алдырасыңар. Я. Так, могу эмени алдыргыла, козырёкту алдыргыла, решетканы алдыргыла. Макулбу? Я. Могуларды алдыргыла. Так, могуну дагы тротуар көрдүңүзбү? Ооба, мына тротуар жок, могуну алгыла. Түшүндүңөрбү мына? Нарсаларын көчүрүп алсын, пока как раз көчө турган мезгили. Тротуар кылабыз. Буяктарды эметебиз, макулбу? Могу чыгып кетиптир, а? Могу дубал да чыгыптыр. Могу плиталарын алдыргыла бүгүн, срочно өзүнүн эмесине койсун. Мына. Көрдүңүзбү аны? Ооба. Мына. Кадамдаңыз чыкканча экен. 5 метр. 5 метрби, все. Мостор алыш. Мостор аласыңар, көрдүң, до конца, тетияка чейин, буягын мына жагына чейин. Могу да чыккан, көрдүңүзбү мына? Мына. Канча экен? Все, алгыла могу, бүт до конца тетияка чейин алгыла. Ошондо тетиги үйдүн столунан болот экен. Жок, мына эки этаж. Үйдүн столунан, Ау. Хорошо, эки экен, а? Монреал дейт го. Буну ким курган? Голден Хаус. Так, түшүндүңүз, а? Жаныбек Башевич. Вот эти үйдүн столу менен до конца ачасыңар. Эки бетин до конца тиги акыркы үйгө чейин, акыркы үйгө чейин ачасыңар полностью. На особый контроль, Жаныбек Башевич, өзүңүз иштейсиз, түшүндүңүзбү? Урматтуу жетекчилер, Ушу менен бүгүнкү рейдибиз аяктады. Коюлган тапшырмалар боюнча, Замирбек Башевич, Сомбек Калматович, основной силерде балдарга тапшырма берип, коюлган тапшырмалардын баарын аткаргыла. Нар жактан жанагы эменин үйү боюнча, Аманаттын үйү боюнча, Орунбек, сен иштейсиң. Бери жактагы дагы бир жол дедик, ал боюнча архитектура, кадастр, силер иштейсиңер. Так, могу жакта үйлөр боюнча тоже силер иштейсиңер. Могу жердеги резиденция үйлөр боюнча лично вы сами на контроль возьмете, хорошо? Контролго алып, архитектор менен, кадастр менен эмелерин коюп бергиле, границаларын, все. Срок бергиле, либо срокту орозо бүткүчө бузбай тургула. Пока орозо бүткүчө колуна предписание карматып, может, өздөрү мына жагынан заборду бузуп туруп и коюп туруп, анан бузушу мүмкүн, макулбу? Ошону сүйлөшүп, мындай көп тополоң кылбай, акырын, аккуратно. Азыр орозо мезгили, элдерди капа кылып албайлы. Эми бул жерде жалаң байлар экен, капа болбосо керек. Болду, ушу менен бүгүнкү рейдибиз бүттү, ажеке. Амин. Ордолоосу өнүгүп барсынчы. Амин. Алтын башыбыз аман болсун. Амин. Шаарыбыз абат кылып, өз баардыгы насип кылып көрсүн. Амин. Все, давайте, ребята, по местам работы.